Коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штабтын 25 майда берилген маалыматына караганда 41 сутка ичинде COVID-19 илдетинен дагы 8 бейтап көз жумду. Алардын баары Бишкек шаарында катталды. Коронавирус пандемиясы башталган 2020 жылдын март айынан бери бул илдеттин курмандыктары расмий эсепте 1765 кишиге жетти. Соңку бир күн ичинде вирус дагы 298 адамдан жаңы аныкталды. Расмий маалыматка караганда ушуну менен пандемия башталгандан бери инфекцияны 103 000 адам жугузуп алды. Алардын 96 433 айыкты. Өлкөдө 29 марттан бери Кытайдын Sinopharm, Орусиянын Sputnik V вакциналары менен эмдөө жүрүп жатат. Учурда жарандардын 72 000ден көбү вакцина алды. Быйыл Кыргызстанда 11 класста 61 546 өспүрүм аяктап жатат. Ал эми 9 классты 103 414 окуучу бүтүрдү. Министрлик коронавирус пандемиясынан улам өлкө аймагында акыркы коңгуроо салтанатын онлайн өткөрүү тууралуу буйрук чыгарган. Окуучулардын коопсуздугун камсыздоо максатында коомдук тартипти 3391 милиция көзөмөлдөп жатат. Буга чейин ата-энелер жана бүтүрүүчүлөр арасында түшүндүрүү иштери жүрүп, таң тосуу, жаратылышка эс алууга чыгуу, ресторан, кафелерде кече уюштурууга болбой тургандыгы эскертилген. Кыргызстанда жалпы 2296 мектеп бар. Коронавирус пандемиясынан улам акыркы коңгуроо салтанаты былтыр да уюштурулган эмес. Жалал Абад облусунун Аксы районунда 11 жаштагы өспүрүм жайлоого мал айдап бара жатып, аты менен кошо сууга түшүп кеткен. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, окуя 24 майда болгон. Анда Жаңы Жол айыл аймагындагы Терс айылынын 2010 жылы туулган бала жайлоого мал айдап бара жатып, мал өтүүчү көпүрөдөн аты үркүп кетип, аты менен сууга түшүп кеткен. Жерине ÖKMдин куткаруучулары тартылып, 8 чакырым суунун жээгин издөө иштери жүргүзүлүп, кеч киргендигине байланыштуу издөө иштери убактылуу токтотулган. Натыйжа болгон эмес, издөө иштери бүгүн 25 май күнү да улантылат.